Эми ким бирөө бирөөдөн кечирим сураса, ката кылгандан кийин, ошону кечирим сурагандан кийин кечирсе, Аллах да сизди кечирет. Ким кыйынчылыктарга сабыр кылса, Аллах ага кыяматта жакшы жана чоң сыйлык берет. Мусыйбат, кыйынчылык, ооруду, кыйынчылык, ач калды, кыйынчылык, үшүдү, кыйынчылык. Эң жаман кесип сүткорлук кесиби. Сүткорлук дегени процентке акча берүү же ошол ишке ортомчу болуу, ушу кесип бардыгы. Эң жаман азык, эң жаман тамак жетимдин малын жегендик. Жетимдин малын тийишпеш керек, жебеш керек. Жетим дегени атасы каза болгон 9 жашка чейинки кыздар, 12 жашка чейинки балдар жетим болуп саналат. Андан чоңойду, 12 жаштан өттү, эми жетим болбойт го, бирок атасы жок болот. Антпесе бардыгыбыз жетимбиз да. Эми чоңойгондон соң өзүнүн байлык бийлигин, мал мүлкүн өзү чогултуп алат. Ошо кичинекей кезинде байкатпай ошолордун бир буюмун алып жеп койбойлу да. Атасы каза болду, баласына кичине байлык бийлик, байлык, мал мүлк калтырып кетти. Ошону анан туугандары бөлүп алып туруп, бул меники, бул меники деп бөлүп алып, бул билбейт, ал кичинекей балдар. Жок, жетимдин бир тыйынын, бир сомун да жегенге болбойт. Аллах Таала Ниса сүрөсүндө айткан, жетимдин малын жеген адам курсагына от салып жаткандай. Ошого эң жаман тамак жетимдин малын жеген. Бактылуу адам башка бирөөнүн жашоосун карап насаат алган адам. Башка бирөөнүн жашоосун дегени, мисалы, мектепте бирөө сабакты даярдап алыптыр, мугалим аны урушуп койду, же класстан чыгарып айдап салды, ошону көрүп, кой, мен сабагымды жаттабасам болбойт деп, ошол окуядан өзүнө жакшы үлгү алган адам бактылуу адам дейт. Ушундай эле жашоодун ар бир учурунда. Бирөө машинени аябай катуу айдап баратып, жолдо кичине кырсык болду. Бул эмне дейт? Болду, мен катуу айдабайм. Башканын кыйынчылыгынан үлгү алган адам, насаат алган адам бактылуу адам. Ушундай эле ар бир иште. Ал эми кээ бир бетбак адамдар болот. Ал төрөлгөндөн мурда эле бетбак болот. Апасынын ичинде эле бетбак болот. Андай адамдардан адам затына жакшылык келбейт. Кээ бир адамдар ошондой шайтан сыфат адамдар. Айлана чөйрөсү жада калса туугандарына дагы, досторуна дагы, бүткүл жер шарындагы адамдарга жамандык кылайын деген эле адам да. Бул адам төрөлгөндөн мурда эле бетбак болуп төрөлөт. Кичинесинен эле билинет андайларчы. Кичинесинен эле билинет, бул шайтан экенинчи. Же шайтан, же шайтандын досу. Иннама якфи ахадакум ма каниат бихи нафсуху. Эми силерге канча байлык, канча мүлк, канча нерсе, буюм жетет, канчага жүрөгүңөр каниет кылса, ошол жетиштүү болот. Демек, жүрөккө канаат сыфатын, каниет сыфатын алып келиш керек. Жетет дегенчи, бар деген, болот деген, ошончо бизге жетет. Эгер каниет келбесе, анда жетпейт. 2 бөлмөлүү үй да жетпейт, 10 бөлмөлүү үй да жетпейт. Каниет болсо жетет. وَإِنَّمَا يَصِيرُ إِلَى أَرْبَعَةِ أَذْرُعٍ وَالْأَمْرُ إِلَى آخِرِهِ. Себеби каниет кылбасак, натыйжада ар бирибиздин бара турган жерибиз ошол 2 метрлик жерде. Бир дагы адам өлгөндө чоң хан сарай кылып ичине койбойт го. Ким болсо дагы 2 метр жерди казып туруп ошол жерге коюлат. Ошого дүйнөдө бир бөлмө, 2 бөлмө жашаган жерибиз, машинебиз кандай машина, жумушубуз кандай жумуш, ошого каниет кылыш керек. Ошол жетиштүү болот. Ва милакул амали хаватимуху. Амалдардын эң жакшысы натыйжасы жакшы болгон амал. Ассаламу алейкум. Жакшы амал, себеби натыйжасы жакшы мунун. Учурашкан, саламдашкан ынтымак алып келет. Учурашып саламдашканда сооп алат адам. Жакшы амалдарды кантип билсек болот десе, натыйжасы жакшы болгон. Ва шаррур равая раваял казиб. Эң жаман баяндама жалган баяндама дейт. Бир нерсени баяндап бере турган болсоңуз, Чын чынын айтсаңыз, айтыңыз, бирок жалган баяндама, жалган күбөлүк, жалган окуя — бул эң жаман. Өзү калп айткан жаман, бирок бир нерсе, жок нерсени бар кылып калп айткан андан дагы жаманыраак. Эң жакшы өлүм — шейит болуп өлүү. Шейит дегени — Аллах жолунда жүрүп, ажылыкка барам деп жолдо баратып каза болгон адам шейит болуп өлгөн болот. Кокус, кырсык өлүм менен өлгөн адам, сууга чөгүп өлгөн адам. Хадисте келген: «Ман каталаху батнуху фахува шахидун». Ичи ооруп өлгөн адам да шейит болот. Эң жакшы өлүм — шейит болуп өлгөн. Ким билсе, башыма келген кыйынчылык Аллах тараптан келди деп билсе, сабыр кылат. Ал эми ким билбесе, анда башка бирөөлөрдү күнөөлөйт да: сен себептүү ушундай болду, сен акырын айдаганда ушундай болбойт эле, сен батыраак келгенде ушундай болбойт эле. Жок, кыйынчылык, акыбал, сыноо Аллах тараптан келет. Ошого сабыр кылган ким болот? Билсе ошону Аллах тараптан деп. Ким бой көтөрүп, текебирчилик кылса, Аллах аны сындырат, Аллах аны төмөн кылат. Себеби текебирчилик адамга жарашпай турган бир сыпат да. Текебирчилик деген эмне өзү? Текебирчилик дегени — эки сыпат жүрөгүндө болгон адам эң чоң текебир. Кайсыл? Акыйкатты такыр кабыл албайт, бир. Экинчиси — өзүнөн башка бардыгын эмне дейт? Төмөн деңгээлдеги адамдар дейт. Гамтун наси ва батарул хакки. Акыйкатты айтты, чындыкты айтты, далил менен, күбө менен айтса дагы, жок, андай эмес. Акыйкатты кабыл албаган, башкаларды кемсинткен — бул текебирчилик. Жакшы үйдө жашаган текебирчилик эмес, чоң машинеде жүргөн текебирчилик эмес. Себеби азыр сахабалар айтты: «Аллахтын элчиси, анда биз жакшы төөлөр минбейбиз бүгүндөн баштап, текебирчилик ушундай чоң күнөө болсо. Жакшы үйлөрдө жашабайбыз, кымбат кийимдерди кийбейбиз», — дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Жок, текебирчилик — акыйкат келсе кабыл албай коюу жана башкаларды кемсинтүү». Жөө жүрөт, эң жөнөкөй машина эмес, жөө жүрөт, үйү дагы бирөөнүн үйүндө жашайт мисалы, бирок жүрөгүндө эмне дейт? Баардыгы төмөн, мен эң жогору менмин, булар билбейт мен. Ошол текебир. Ошол бир адам эң жакшы үй, эң жакшы кийим, эң жакшы машина, бирок жүрөгүндө баардык адамдар менден жакшы, мен начар адаммын. Акыйкатты кабыл алат, бул текебир эмес. Текебирчилик — Аллахка жакпаган сыфат. Ким дүйнөнү жакшы көрүп, артынан кууса, жетпейт, алсырап калат, дүйнө аны алсыратып коет. Дүйнөнү, байлыкты жакшы көрүп кетпеш керек. Иштесин, чогултсун, бирок жакшы көрүп кетүү деген эмне дегени? Жакшы көрүп кетүү дегени — ошол дүйнө чогултуу үчүн бүт нерсе кылганга даяр болсо, демек, жакшы көрөт экен да. Бирөөдү капа кылыш керекпи? Капа кылып кое алат. Бирөөдү сабаш керекпи? Сабап кое алат. Бирөөдү акысын жеш керекпи? Жеп кое алат. Эң негизгиси эмне? Ошол дүйнөгө жетиш керек болсо, анда бул адам дүйнөнү жакшы көрөт экен. Мындай эмес: бир адам чоң дүкөн ачып, көп акча тапса, ай, сен дүйнөнү жакшы көрүп кеттиң го. Жок, дүйнөнү жакшы көрүп кеткен адам мындай болбойт. Дүйнөнү жакшы көрүп кеткен адам ошол байлык үчүн күнөө кыла алса, байлык үчүн бирөөдүн акысын да жей алса, ошону жакшы көрүп кеттиң десе болот. Ким ошондой кылса, алсыратат аны дүйнө. Ким шайтанга баш ийсе, Аллахка күнөө кылган болот. Ал эми ким Аллахка тоң моюндук кылса, баш ийбесе, Аллах аны азаптайт. Шайтанга баш ийсе деген эмне дегени? Ачуу келгенде каалаганын жасаса, шайтанга баш ийген болот. Себеби Рахман эмне деди? Аллах айтты: ачууду жуткула деди. Шайтан эмне деп айтып атат? Айт, айтып кал, айт, сөккүнүң, сабагының деп. Бул шайтандын айтканы. Кимдин айтканына баш ийсе, шайтандын айтканына баш ийсе, анда Аллахты нааразы кылган болот. Ким бир ишти эл көрсүн үчүн жасаса, Аллах кыямат күнү мунун күнөөсүн, айыбын бүт элге көрсөтүп коет. Эмне жасасак, Аллах билсе болду. Караңгы түндө туруп намаз окудук, бирөө да көргөн жок. Эртең менен туруп алып, түндө 3тө турсам, баары уктап жаткан экенсиң. Мен 3тө туруп, анан иште намаз окуп, дуа кылып, анан жаттым кайра мен деле. Эч ким көрбөдү го, ошол бойдон кала берсин. Бирөөгө жардам берсеңиз, жаныңызда эч ким жок экен, көрбөй калды. Анан кайра ошону бир кезде көрүп калган элдин арасында: «Жакшысызбы? Өткөндө бердим эле жардам, дагы жетпесе айтып туруңуз, мен бул кишиге жардам берип турам мен». Эл көрсүн үчүн ибадат дагы, бир жакшы амал да кылбаңыз. Себеби кыямат күнү андай адамдарды эл көрсүн үчүн, көрүп эмне десин? Мактасын да мени, берешен десин, күчтүү десин. Ким дүйнөдө бирөө менин жакшылыгым угуп калса экен деп кылса, Аллах анын айыбын бардык элге угузуп коет. Ошон үчүн укпасын да, көрбөсүн да. Кандай эле жамандыгыбызды көрбөсүн, соопторубузду да көрбөсүн. Жакшы адамдын белгиси: жакшылыгын тез унутуп, жамандыктарын дайыма эстеп жүрөт. Ал эми биз болсо өмүрү бир кылып койгон жакшылыгыбызды өмүрү унутпайбыз да. Бирөөдүн жакшылыгын унутпаш керек. Өзүбүз жасап койгонду эсимде деле жок мен. «Билесизби, сиз бир жолу мага жардам бергенсиз», — деп элдер келип айтса, сиз: «Мен билбейм, эсимде жок, башка бирөө болсо керек, мен эсимде эле жок экен». Кылган жакшылыкты жасаңыз, кудукка салып кое бериңиз, унутуп кала бериңиз. Ал эми бирөөдүн кылган жакшылыгын унутпаңыз. Өмүрү унутпаңыз. Бирөө сизге жакшылык кылдыбы, бир жылдары унутпаңыз. Окууга байланыштуу сизди окууга киргениңизге жардам берди, же үйлөнгөн учуруңузда деги кандай болсо дагы унутпаш керек. Эң биринчи бизге жакшылык кылган ата энебиз, анан устаздарыбыз, мугалимдерибиз, унутпашыбыз керек. Тамга жазууду билбейт элек, үйрөттү го. Эсепти билбейт элек, үйрөттү го. Эки алмага экини кошсо канча болот деп атып. Жакшылыкты унутпаш керек. Өзүбүздүн жакшылыгыбызды биз азыр тескерибиз да. Жакшылыгыбызды такыр эле унутпайбыз да өзүбүздүнчү. Ошого ар бир адам өзү өзүгө аябай жагат да. Мен күзгүгө каранганда эмне дейбиз? «Мен жакшы адаммын», өзүбүзгө өзүбүз. Себеби жакшылыктарыбыз эсибизде да. Жок, жамандыктарыбыз эсибизде болсун. Күнөөлөрүбүз, аны билебиз, аны айтпайлы бирөөгө, бирок эсибизде болсун. Мен ушундай кылганмын. Мен бир жолу бирөөнү сабап койгонмун. Мен бирөөдүн үйүнөн, бирөөдүн бак дарактарынан алмаларды, өрүктөрдү алып жегенмин, сурабай эле. Ай, начар адам. Өзүбүздү начар адам деп жүрөлү. وَمَنْ يَتَطَاوَلْ تَعَظُّمًا يَدَعُهُ اللَّهُ وَمَنْ يَتَوَاضَعْ تَخَشُّعًا يَرْفَعُهُ اللَّهُ. Ал эми ким Аллахтан корккондугунан күчү бар, жөндөм бар, байлыгы дагы бар, Аллахтан корккондугунан кичипейил болуп жүрсө, Аллах бул адам даражасын көтөрөт. Аллах даражасын көтөрөт. Эми кээ бир адамдар бар, өзүнөн күчтүү бирөөгө тийишип алат дагы, ал анан сабайын десе, «Жок, мен сага тийишпейм, мен кичипейилдик кылам». Бул айласыздык, бул кичипейилдикке кирбейт. Колунан келбей аткан кезде кичипейилдик, сабырдуулук, ал сабыр эмес. Бул айласыздык бул. Мүмкүнчүлүгү болуп туруп кичипейилдик кылса, башканы өзүнөн артык көрсө, Аллах бул адам даражасын көтөрөт. Аллах Таалам баарыбызга айтылган сөздөргө жакшыларына амал кылууга Аллах мүмкүнчүлүк берсин. Сактануучулардан сактанууга мүмкүнчүлүк.